суроолор келип түшкөн экен. Жеке жыл деген эмне дейт? Өздүк жыл деген эмне деген суроолор көп келип түшөт. Бул өздүк жыл тууралуу бизде көп эле эфирлерди өткөрүп жүрөбүз, бирок бүгүн дагы ушул эфирди дагы тактап кайталап өтөлүк деп чечтик. Ар бир адамдын өзүнө гана тиешелүү өздүк жылы болот. Быйыл жалпы эл үчүн 2025 жыл 9-жыл деп айтылат. 9-жылда бардык нерсенин баары баягы бүтө турган жыл. Завершение деп коет го, сүт сайда 1-ден 9-га чейин 9 жыл бар. Анан быйыл жалпы эл үчүн жер үстүндө жашаган 8 миллиард адам бар, ошолор үчүн бардыгы үчүн 9-жыл экен. 9-жыл бул эмне деп айтылат? Бул 9 жылдык циклды жыйынтыктоо жылы деп коебуз да. Буга чейинки курган нерселер аягына чыгышы мүмкүн дейт. Мүмкүн иштен кетүү, же болбосо бизнесиңиз жабылышы дейт да. Анан жаңы нерсеге, жаңы энергия октябрь айынан баштап акырындан тартылып баштайт, бирок кийинки жылдын 1-январынан баштап кийинки жыл башталат. 1-жыл болупчу. Анан 1-жылдын баягы эбегейсиз зор, чоң энергияда кийинки жыл башталып кетет. Быйыл көбүнчө жалпы элге 9-жылы эмнени сунуштайбыз? Ден соолукка көңүл буруңуздар деп сунуштайбыз да. Сөзсүз быйыл ден соолугуңузду жакшылап карап, анализ тапшырып, врачтардын айткандарын толугу менен аткарып койсоңуз жакшы. Анткени сиз эмдиги жылы жалгыз эле өзүңүз баягы 1-жылга кирбестен толук циклга кирип атасыз. 9 жылдык бир циклга кирип атасыз да. Ошондуктан 9 жыл бою таза, жакшы, бир күчтүү энергияда жүрөйүн десеңиз, анда быйыл ушул оору сыркоонун баарын тууралап, тактап, айыктырып, до конца бүтүрүп койгонго аракет кылышыңыз керек экен да. 1-ден 9-га чейин жылдар бар. Эгер сиздин быйыл өздүк жылыңыз 1-жыл болуп калса, бул эмнени билдирет дейт. 1-жыл деген бул күн жылы экен. Күн планетасы, күн планетасы тийип турганда элестетип көрүңүз. 1-жылы сиз жеке брендти түзүү, калыптандыруу жылы деп коет экен. 1-жылы өзүңдүн жаңы ишиңди ачуу деген энергия келип баштайт дейт. Жаңы бир нерсе баштагың келет дейт. Күн планетасындагыдай өтө күчтүү энергия иштейт экен 1-жылы. Жаңы идеяларды, проекттерди баштоого же жекече багытта иш алып баруу сунушталат. Бардык нерсенин башталышы экен бул 1-жыл. Демек, жакшы ниет коюп, өзүм билем дебей дейт, бирлер эмне кылат? Мен өзүм билем деп билсе билбесе деле туура эмес ишке кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн сиздин дагы эгер 1-жылыңыз келсе, кадимки бирлердегидей энергия иштейт да. Өзүм билемдикке салбаңыз деп атат. Өзүм билемдиктен кетип, ыраазычылык менен ишенимдүү кадамдарды баштасаңыз болот деп атат да. Эми эгерде сизде 2-жылыңыз болуп калса, сиз эмне кылышыңыз керек дейт. Мынакей 2-жылда айтып атат, адамдар дейт, эгер минуста болсо, эки башка жолго түшүү же болбосо мамилелер жылы деп атат. Карасаңыз, бул эми эмне дегендик деп айтса болот. Бул мамиле жаатында мындай маанилүү чечимдерди кабыл албаңыздар дейт да. Болбосо мындай да, бизде мамиле негизи жашоодо эң башкы тема, Эң башкысы биз мамилени сактап калышыбыз керек. Кандай болбосун. Мамиле жаатында кескин жыйынтык чыгаруу сунушталбайт 2-жылы. Мамиле үзүлүп калышы мүмкүн анткени. Депрессия, чүнчүү, эканчылык коштоп, ошол жылы кадимкидей баягы экилердей болуп, сиз кыжалат боло беришиңиз мүмкүн деп атат да. Анан ошон үчүн 2-жылы баягы өтө катуу кетип калсаңыз, мамилени үзүп коюшуңуз мүмкүн экен, депрессияга түшүп кетишиңиз мүмкүн экен, чүнчүү, эканчылык коштошу мүмкүн экен. Ошондуктан сизге сунуштала турган нерсе, сиз 2-жылыңыз болгондо дипломат болушуңуз керек дейт. Адамдар менен жакшы дипломат болуп мамиле кылат экенсиз дагы. Көпчүлүк учурда суу жээктеп көбүрөөк басыңыз дейт, бассейнге көбүрөөк түшүңүз дейт, сууну көбүрөөк ичиңиз дейт ушул жылдары. Анан мамиле жаатында эч качан кескин жыйынтык чыгарбаңыз дейт. Эгерде сиздин 3-жылыңыз болсо эмне кылыш керек дейт? 3-жылы бул эффективдүү жыл деп коет, анализдин жылы, эң ийгиликтүү жыл деп коет. Демек сиз ушул быйылкы жылда
бардык жаатта сизде анализ күчтүү иштейт экен 3-жылыңызда. Ушул жылы сизге ийгилик сөзсүз болот дейт. Эгерде сиз бардык адамдарды тандабай, ыраазы болуп, ал адамдар кандай болсо ошондой кабыл алып, анан мындай өзүңүз дагы дейт, мындай азартка кирип кетүүдөн сак болуңуз дейт. Өзү 3-4 айтат го, азартка жакын депчи. Азарт оюндарына жакын, мүмкүн фильмдерди бир көрсө чыкпайт, сериалдарды бир айлап көрөт деген сыяктуу. Же болбосо бир ишти баштап алса, ошол ишти гана беттеп кетет да, калган жумуштун баары калып калат да. То есть бир сериал көрүп баягы 3-4 кирип кетсе, үйдө бала чакасынын тамагын жасабай унутуп калышы мүмкүн деген нерсе да. Ошондуктан сиздин 3-жылыңызда дагы ошондой азартка кирип кетүүдөн сак болуңуз деп атат да. 4-жылда эмне кылуу керек? Эгерде сиздин 4-жылыңыз болсо, бул мистика жылы деп коет, 4-4 эмне деп коебуз? Мистика деп коебуз. Ошондуктан эгерде сиздин 4-жылыңыз болсо, 4-жылы билим алуу керек деп атат да. Эгерде сиз позитивде болсоңуз, 4-жылыңызда сизде оң мистикалык окуялар коштошу мүмкүн дейт. Башкача айтканда, сиз мындай бардык нерсени Кудайга тапшырып, баары Кудайдын колунда деп, адамдарды баягы сен жаман, сен жакшы деп бөлбөй, сындабай жүргөн болсоңуз, өзүңүз позитивде жүргөн болсоңуз, өзүнөн өзү бир кандайдыр бир сыйлык келип калышы мүмкүн. Өзүнөн өзү сизге Кудайдан бир жакшы нерселер келип калышы мүмкүн. Мүмкүн сиз машина утуп аласызбы, же лотерейный билет бир нерсе утуп аласызбы деген сыяктуучу, ушул нерселер болушу мүмкүн. Ал эми эгерде сиз негативде болсоңуз, нааразы болсоңуз, ал деле жакпайт, бул деле жакпайт, баары тең эле сиздин оюңуздай болбой атат деген болсоңуз, анда сизде албетте мистикалык тескерисинен минусовой состояниедеги окуялар болушу мүмкүн. Мисалы үчүн сиз кошелегиңизди жоготуп ийишиңиз мүмкүн, же болбосо машинеңиз бузулуп калышы мүмкүн, же болбосо иши кылып важный бир документти жоготуп алышыңыз мүмкүн. Ушул сыяктуу нерселер көп болот. Демек, биз ушул 4-жылы эмне кылышыбыз керек? 24 саат бою ыраазычылыкта болушубуз керек экен. Бардык адамдарга болобу, курчап турган дүйнөгө болобу, жаратылышка болобу, баарына биз ыраазы болушубуз керек. Анан ушул жылы сиз акчаңызды жана убактыңызды билим алууга жумшаңыз дейт. 4-жылыңыз болсо, албетте сизге ушул пайдасын тийгизет экен. 5-жылыңыз болсо кандай кылыш керек дейт. Эгерде сиздин жылыңыз 5-жыл болсо, 5-жыл негизи коммуникациянын жылы деп коет. Анан бардык сырлар ачылат деп коет. 5-жылычы, бардык сырлар ачылат деп коет. 5-жылы тил табышуу, масштабка чыгуу, белгилүүлүк, өзгөрүү жана купуя сырлар ачылуу деп атпайбы? 5-жылы анан эмнегедир сиз өзүңүз дагы бир имидждин үстүнөн иштегиңиз келет да. Мүмкүн сиз мурда жалаң спортивный стилде кийинип жүргөн болсоңуз, мүмкүн 5-жылы сиз жалаң классика кийгиңиз келип калат, же прическаңызды өзгөртөсүз. Деги эле ушу имиджди сиз өзгөрткүңүз келет, башкача кийингиңиз келет, саякаттарга баргыңыз келет да. Ушул сыяктуу 5тин мүнөздөрү сизге пайда болуп баштайт. Анан дагы сиздин 5тин оозу менен Кудай сүйлөйт деген жери дагы бар го. Ошондуктан сиз 5-жылы сүйлөгөн сөздөрүңүздү абайлап сүйлөңүз дейт. Анткени 5 айткан сөз аткарылып калат деп коет да. 5-жылы адамдар менен, жаңы адамдар менен таанышуу өтө көп болот. Ошондуктан сиз эгерде матрицаңызда дагы 5 деген сан жок болсо, ушул жылы сиз 5 деген санды как раз нарабатывать этип алсаңыз болот, бардык адамдар менен сүйлөшүп. 6-жылы эмне кылсаңыз болот? 6-жыл бул сүйүү жылы деп коебуз. 6-жылы сүйүүнүн жана ийгиликтин жылы деп коет. Сиздин планетаңыз сүйүү планетасы, Венера планетасы болгондуктан бул жылы сиздин бардык пландарыңыз орундалышы мүмкүн экен да. Бирок канткенде орундалат? Эгерде сиз негативден кетсеңиз, кекчилдиктен кетсеңиз, болбосо алтылар бир нерсени, бир атам заманда болгон нерсени кектеп жүрө берет да. Баланчанчы жылы, баланчанчы күнү саат мынчада баландай кылган депчи, ошону унутпай жүрө берет. Ошондуктан 6-жылыңыз болгондо кадимкидей бир эски бир окуяларды эстеп, ошону кектешиңиз мүмкүн экен. Демек, сиз кекчилдиктен кетишиңиз керек экен. Дагы 6-жылы сизди эмне дейт?
алтылар өздөрү комфортту жакшы көрөт го, демек сиз 6-жылы өзүңүз эле комфортто жашап, өзүңүздүн эле арбайыңызды сокпостон башка элге дагы комфорт түзүп бериңиз дейт. Анан дагы ошо эгерде сиз негативде боло берсеңиз, сизде эски ооруларыңыз козголот экен. 7-жылы кандай болот экен? 7-жылы сизде трансформация жана аң сезимде кризис болгон жыл деп коет экенбиз. 7-жылы трансформация деген бул сананын трансформациясы. Биздин санабызды трансформация жасаш керек. Аң сезимди өнүктүрүү керек, денени дисциплинада кармоо керек деп коебуз. Анан 7-жыл сөзсүз анализ аркылуу гана иштешибиз керек. 7-жылы дагы ыйык китептерди, акыйкат илимдерди көп окуш керек деп коет да. Руханий жактан билимдерди алуу сунушталат экен. 7-жылы эмне кылуу сунушталбайт дейт. 7-жылы сиз план менен боло турган операцияны кылуу сунушталбайт экен. Эгерде баягы экстренный болгон операция болсо, албетте боло берет, бирок плановый операция сунушталбайт дейт. Үй мүлк сатуу сунушталбайт дейт. Анткени сиз баягы 7-жыл болгон үчүн сиз ошол акчанын баш аягын таппай калышыңыз мүмкүн экен да. Анан дагы 7-жылы финансы жагына өтө кылдат мамиле кылышыңыз керек дейт. Сөзсүз наставник аркылуу иш аракет кылыңыз деп атат да. Анткени 7-жылы кадимки эле жетилердин энергиясындай болгон анализи жок окуялар болуп кетиши мүмкүн, хаос болуп кетиши мүмкүн да. Түшүндүңбү? Андан кийин 8-жыл. 8-жылы адам окушу же иштеши керек дейт. Бул жылы алынган билимдер, биздин ошол 8-жылы алып аткан билимдерибиз калган жашообузда өмүр бою кызмат кылат дейт да. Анан дагы бизнес, эгерде сизде бизнесиңиз болсо, анда ал бизнести кеңейтүүнүн үстүндө эмес, ал бизнести мындай сапатына иштеш керек экен. Сапаттуу кылып иштеш керек дейт, кеңейтпеш керек. Бизнести кеңейтүү үчүн дагы кредит алууга болбойт экен 8-жылыңыз болсо. Жана дагы сиз эгер 8-жылыңыз болсо, сиз кыймылсыз мүлк сатып алуу жана аны менен иштөсөңүз өтө жакшы эффективдүү жыл болот экен. Анан дагы 8-жылы кредит алууга болбойт. Анткени 8 деген сан бесконечность да, ошон үчүн кредитиңиз өмүр бою калып калбаш үчүн 8-жылыңыз болсо, кредит албаңыз дейт. Сунушталбайт. Жана дагы өздүк сиздин 8-жылыңыз болсо, үйлөнүүгө сунушталбайт деп берилген. Эми мындай да, быйыл 8-жылы сөзсүз үйлөнүш керек эле, эмне кылам, эми үйлөнбөй каламбы деп капа болуп аткан болсоңуз, жок дегенде регистрация кылбай туруңуз быйылча. Үйлөнө бериңиз, бирок регистрация кылбай туруңуз, анан эмдиги жылы уже день 6-ке тууралап туруп, ошо сүт сай мастерлери менен сүйлөшүп, кайсы күнгө датаны коюш керекти карап туруп, ошо менен регистрацияны кылсаңыз болот. Ал эми 9-жылы эмне кылыш керек дегенде, караңыздар, биз азыр жалпы 9-жылы эмне кылыш керекти башында айтып өттүм элем. Эми сиздин өзүңүздүн 9-жылыңыз болуп калса эмне кылышыңыз керек? 9-жыл бул циклды жыйынтыктоо жылы деп дагы бир кайталап өтөлүк. Буга чейинки курган нерселердин баардыгы аягына чыгышы мүмкүн. Сиздики эмес болгон нерсенин баары сизден кетет. Сизге тиешеси жок болгон, буга чейинки сизге уже кызматын кылып бүткөн нерселердин баары, энергиясы бүткөн нерсенин баары сиздин жашооңуздан кетет да. Ошондуктан сиз аны капа болбой эле ыраазычылык менен кабыл алышыңыз керек. Дагы 9-жылыңыз болсо, эгерде сиздин ден соолук жаатына кам көрүшүңүз керек. Анализдерди тапшырып, ошо врачтардын айтканынын баарын кылып, ден соолукту калыбына келтиришибиз керек. Дагы бул дайыма позитивде болуп, жана башкаларга жан дилиңиз менен жардам бериңиз деп атат да, бул 9-жылычы. Анан 9-жылы гана дейт, бир гана 9-жылы гана сизге компания ачууга жана каттоого сунушталбайт дейт. Демек, сиз 9-жылыңыз болсо, компания ачууга, жаңы компания ачууга же ошону регистрация кылганга сунушталбайт деп берилип атат да. Ушуга өтө чоң маани беришиңиз керек экен. Анан дагы өтө көңүл бурулчу нерсе, 9-жылы дагы, 7-жылы дагы бир көңүл бура турган нерсе, ушул 2 жылы тең
баягы сиздин мурунку калыптанып калган жашооңузга мындай революция келиши мүмкүн да, дискомфорт деп коебуз, бизге мындай жакпаган болушу мүмкүн деген сыяктуу да. А бирок бул жагымдуу да окуя болушу мүмкүн экен. Мисалы үчүн бала төрөлдүбү, бул эң сонун нерсе. Сиздин 7 жылыңызда же 9 жылыңызда үйгө бала келди, бала төрөлдү. Бул эң жакшы абал, эң сонун абал. Бирок сизге кай жагынан бузулуп атат? Сиздин баягы мурунку комфорт жашоо абалыңыз бузулуп атат, памперс ташыш керек, түнкү уйкудан калыш керек, эртең менен жумушка эрте барыш керек деген нерсенин баары. Бул деген сөз сиздин жашоо образыңыз өзгөрдү. Сиздин мурунку жашоо образыңыз бүттү. Эми сизге жаңы тынчсыздануу, башкача уже башка бирөөгө кам көрүү, балага кам көрүү деген жаңы образ түзүлдү. Демек ушул нерсе болушу мүмкүн деп атат да. Биз ошон үчүн эски нерселердин баары талкаланат, эски нерсенин баары бүтөт десек эле, баардык нерсени жаман абалда кабыл албашыбыз керек экен. Демек биз буну түз мааниде кабыл албай эле, баягы менин баягы комфорт жашоом бүткөн экен, өзүмдүн эле кара жанымды карап эле жүргөн жашоо бүткөн экен. Демек мен азыр эми ушу неберемди карашым керек экен, келиниме жардам беришим керек экен деген сыяктуу, же болбосо балалуу болгон болсо, ал кызыңыз же келиниңиз, баланы карашым керек экен, мен мурункудай каалаган убагымда уктай албайт экенмин деген жашоого келишибиз керек экен. Көпчүлүктүн суроосу менен бизде ушул интенсив курсубуз жүрүп жаткандыгына байланыштуу, ушул интенсив курстан биз эмнени алабыз, бул интенсив курстан эмнени үйрөнөбүз дегендер бар. Анан дагы кээде мындай суроолор келип калат да. Эже биз 21 күн келсем, сиздин окууңузда окусам, анан мен деги адам боломбу деген суроолор дагы болбой койбойт. Бир жагынан биз мындай карап бизге күлкүлүү көрүнүшү мүмкүн, бирок бул чындап эле баягы адамдын ар жагынан тереңинен чыгып аткан суроо. Эмне үчүн дегенде, азыр биз көп адамдар өзүбүздү таппай жүрөбүз. Мен эмне үчүн ушундай проблемалар боло берет, эмне үчүн мен жолдошум менен тил табыша албайм, эмнеге мени балдарым укпайт, эмнеге менин досторум түшүнбөйт, же болбосо мен эмне үчүн элдердей болуп ийгиликтүү боло албайм деген, албетте ар бирибиздин жүрөгүбүздө ушундай суроолор бар. Ар бирибизде ушул проблемалар болуп келген жана болуп келе берет. Качанга чейин деп сурасаңыздар, пока биз өзүбүздү тапмайынча, өзүбүздүн жан дүйнөбүздү түшүнмөйүнчө бул суроо болгон экен. Эми азыр бизде 2000-жыл башталгандан баштап психологиянын эрасы башталды деп атпайбызбы? Мына муну дүйнө жүзүндө баардык адамдар азыр изденүүнүн үстүндө болуп атат. Баары тең эле мен киммин, мен эмне үчүн мындаймын, мен эмне үчүн андаймын деп эле изденүүнүн жолунда жүрөт да. Анан ошолордун арасында демек сиз дагы ушинтип изденип атасыз. Бул жаман эмес, жакшы эмес, бул норма. Баарыбызда боло турган нерсе. Баарыбыз тең ошентип изденип келгенбиз. Биз дагы ушундай көптөгөн жылдар, мен 14 жыл изденгем. Көптөгөн жылдар бою изденип жүрүп, анан өзүбүздү эми таап, эми кичине мындай бир жок дегенде баягы бир багытка түшүп алдык да, бир багытты алып алдык. Баягы мынтет го, оорулуу адамдын диагнозу аныкталганда жарым айыкканга барабар деп коет эмеспи? Ошол сыяктуу эле бул психология жаатында дагы, эгерде биз өзүбүздүн бараткан багытыбызды туура таап алсак, анда биз уже как будто бир жарым жолду басып койгонго барабар экен. Самое главное, биз багытты туура табышыбыз керек экен да. Ошондуктан бул курста 21 күндүк курс деп эмне үчүн айтылган? 21 деп айтылганын себеби, ар бир адат, привычка деп айтабыз, биз көбүнчө. Ар бир адаттар күнүгө жасай берген кыймыл аракетибиз, ойлогон оюбуз, сүйлөгөн сөзүбүз, аткарган ишибиз, ошолор дайыма кайталана берсе, бул адатка айланат экен. Демек биз ошол адаттарды 21 күн жасагандан кийин бизге ал уже калыптана баштайт. Анан 42 күн жасайбыз, андан кийин 90 күн, ошентип 120 күн болуп, баягы адаттарыбыз дайыма жазала берип, бизге адаттарга айлангандан кийин, привычкага айлангандан кийин, ал адаттарыбыз бизге мүнөздү берет экен. Анан биздин мүнөзүбүз биздин тагдырыбызды жаратып атпайбы? Демек биз 21 күн дегендин аркасында өтө чоң философия жатат. 21 күн бою сиз биз менен чогуу болуп,
Ошол биз берген үйрөтүп аткан сабактарды үйрөнүп, сабак эле эмес, бул жерде негизги мааниси кантип трансформация болобуз, кантип өзгөрөбүз. Жана жогоруда айтып кетпедимби? Эже мен деги адам боломбу деген сөздөрдү айтып жатышат депчи. Ооба, биз адам элебиз, адам бойдон эле төрөлгөнбүз. Болгону биз ушул өзүбүздү тааныбагандыктан минусовой жагыбыз менен, баягы монетанын эки бети бар дегендейчи, оң жагы, сол жагы. Жалаң эле баягы минусовой абалда болгон үчүн, ошол жагыбызды өөрчүтүп ийген үчүн азыр жашоодон кыйналып атабыз. Ошол жакты өөрчүтүп ийген үчүн эч кимди түшүнө албай атабыз. Анан өзүбүз эч кимди түшүнбөйбүз, бирок элдин баары мени түшүнсө дейбиз. Ошентип эле кыйналып келе жатабыз. Демек биз ошол адаттардан арылыш үчүн биз менен 21 күн болосуздар. 21 күндө биз ошондо сабагыбыз 10 сабак. Биринчи сабак бул таанышуу сабагы, организационный моменттерди сүйлөшөбүз. Бул сабак жөнүндөгү бардык техникаларды, кандай иш аракеттерди аткарабыз, ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Ал эми калган 9 сабак, основной сабак 2 сааттан болот, бир күнкү сабагыбыз. Эртең мененки 6-дан 8-ге чейин болот. Анан 21 күн дегенибиздин себеби биз сиздер менен 21 күн бою болуп, ошол берилген техникаларды аткарып, ошол берилген адаттарды мындай бир закреплять этип, бышыкташ үчүн сиздер менен чогуу болушубуз керек. Ошон үчүн 21 күнгө созулат. А так сабак жалпысынан 10 сабак болот. Сабак через день болот. Понедельник, среда, пятница, же болбосо расписанияны карайбыз, же болбосо вторник, четверг, суббота болот. Эртең мененки саат 6-дан 8-ге чейин. Бул курста дагы эмнелер каралат? Бул курста ошол сабактын теориясын ошентип берилгенден кийин сиздер менен, эгерде сиз онлайн байланышта болсоңуз, то есть региондордо Россиядан, Турциядан же башка жактан чыгып аткан болсоңуз, сиз менен онлайн байланышта болуп, мини разбор жүргүзөбүз сиз менен, лично өзүңүз менен. Ал эми бишкектиктерге болсо офлайн чогуу сиздер менен жолугушуу өткөрүп, ошол жерден ошол мини разборду ошол жолугушуу учурунда толугу менен доскада чечмелеп беребиз дагы. Сабактар тууралуу суроолор болсо ошол жерден толугу менен чечип беребиз. Бул экинчи жагы. Жана дагы бул курста биз курска келген ар бир инсанга өзүнүн быйылкы өздүк жылы боюнча календарды белекке беребиз. Бул календардан сиз быйыл кайсы иштерди аткарсаңыз болот, кайсы иштерди кайсы күнгө пландасаңыз болот, кайсы айга пландасаңыз болот деген нерсенин баардыгын үйрөнүп, баягы жашоонун навигатору да бул календар. Ошол жашоонун навигатору болгон календар менен өзүңүздүн иш аракетиңизди туура багытта пландап алып барууга үйрөнөсүз. Бул курста ушундай өтө мазмундуу болот. Сизди эч ким өзгөртө албайт, өзүңүз гана өзгөрөсүз. Баардык нерсе өзүңүздүн колуңузда. Болгону биз сизге ушул курста багыттарды беребиз. Багыттарды беребиз, үйрөнөбүз. Сиздин кайсыл жерден мындай алсыздыгыңыз кайсыл жерде болуп атат, сиздин күчтүү жагыңыз кайсыл, сиздин балаңыздын күчтүү жагы кайсы, сиздин күйөөңүздүн күчтүү жагы кайсы, кай жери алсыз жагы, эмне үчүн сиз тил табыша албай атасыз дегендин баарына сиз ачкыч аласыз. Көйгөйүмдүн ачкычы деген бул курс, сиз ошол бир гана ачкыч болот көйгөйдү чечүүгө. Ошол ачкычты алыш үчүн ушул курска келип жатасыз. Демек, сиздеги көйгөйлөрдүн баардыгын чече турган бир эле ачкыч бар. Ал ачкычты алыш үчүн көптөгөн техникалар, көптөгөн билимдер керек болот. Аны биз сиздер менен ошол 10 сабактан 21 күн бою сиз менен чогуу болуп, анан чечүүгө жардам беребиз. Албетте, бул өзгөрүү сиздин өзүңүздүн колуңузда болот. Урматтуу достор, анда эмесе жакында биздин көйгөйүмдүн ачкычы аттуу 21 күндүк интенсив курсубуз башталганы турат. Буюрса 11 апрелде эртең мененки саат 6-да сиздерди көйгөйүмдүн ачкычы аттуу 21 күндүк интенсив курстан күтөбүз. Бул курска катталуу азыр жүрүп жатат. Катталуу үчүн төмөндөгү номерге жазыңыз. Сиздин туулган күнүңүз эмнени айтат, туулган күнүңүз эмнени берет. Мен ушул жөнүндө биринчи түшүнүк алайынчы, өзүм жөнүндө билгим келип атат. Менин туулган күнүм 21 же болбосо 7-си, же болбосо 27-си бул эмнени берет? Мен өзүм жөнүндө билгим келет десе, сиздерге менден мини разбор алсаңыздар болот.
Ал жөнүндө бул сизге эмне берет? Сиз өзүңүздүн кулк мүнөзүңүздү же болбосо өнөрүңүздү билип алсаңыз болот. Же болбосо сиздин жеке жылыңыз кайсы жыл болуп атат? Эмненин таасиринде сиз өзүңүздү азаптуу болуп жатасыз? Же болбосо сиздин көйгөйүңүз чечилбей жатат? Же болбосо кайталанган жашоо болуп атат дегенде, буга сиздин атыңыз дагы, сиздин туулган күнүңүз дагы маанилүү. Ал үчүн эфирде телефон турат. Ушуга кайрылып, сурооңузду берсеңиз, мен сиздерге жооп бере алам. Матрица деген не берет? Бул биздин туулган күнүбүз, айыбыз, жылыбыз, биздин жашоодогу бул биздин кутубуз. Бул сандар бизге эмне берет? Муну кандай түшүнсө болот? Бул бизде матрица болуп берилет. Бүгүн бардык соцсетте же болбосо биз илим алып атсак, түшүнүк болуп атса, жайма-жай берилип атат. Матрицадан чыгыш керек, матрицаны түшүнүш керек, матрицаны толукташ керек деген кептер бар. Бирок биз үчүн матрица жат сөз. Кыргыз тилинде матрица жок. Бул кут сандык деп берилет да. Бул кут сандыгындагы менин артыкчылыгым жана кемчилигим, же болбосо мен жашоодогу ийгилигим, же болбосо мен артка тарткан нерсем деп билебиз да. Сиз ошол жөнүндө билгиңиз келсе, мини разбор алып алсаңыз, сизге толук кандуу түшүнүктүү болот. Бир аз түшүнүк келет. Менин турган турпатым эмне деп атат? Жеке жыл деп атат да, ар биринин өзүнүн жеке жылы болобу? Ар бирибиздин биз жашап жатабыз. Биздин ар бир жылыбыз, ар бир күнүбүз биз үчүн маанилүү. Сиздин быйылкы жылыңыз, сиздин өздүк жеке жылыңыз бар. Бул өздүк жеке жылыңызда сизге маанилүү. Мисалы бизнес ачкан жатсаңыз, же болбосо бизнести чоңойткон жатсаңыз, же болбосо быйыл мектепке бүтүрүүчү болуп, чоң окууга тапшырган жатасыз. Сизге жылдын энергиясы кандай иштейт? Бул жыл сизге эмне берет? Бул дагы маанилүү. Бул жылы мисалы сиз жер которгон жатасыз. Сизге ылайыктуу жылбы? Бул сиздин жылыңызбы? 1-ден 9-га чейинки жылдын энергиясы бар. Биринчи жыл бул баштала турган жыл. Экинчи жыл бул карым-катнаш кылып көбөйтүүчү жыл. Үчүнчү жыл сиз ийгиликти жаратуучу жылга кирет да. 4-чү жыл бул ойго сыйгыз, сизге маанилүү, тез иш аракетке аткаруучу жыл да. Ушул өзүңүздүн жеке жылдарыңызды билем десеңиз, сиз мини разборго келиңиз. Бул эфирде номер жазылып турат. Сурооңузду туура так берсеңиз, мен сизге жооп бергенге даярмын. Аттын саны кандай роль ойнойт? Менин атым кандай иштейт? Же болбосо менин атым туура коюлганбы, Ооба, ат боюнча дагы аябай терең суроолор бар. Биз билгибиз келет, атты биз тандап койбойбуз. Бизде абдан жакшы айтылган. Ат бизде кайыптан келет. Кыргызда жакшы айтылган. 4 нерсе берилген экен. Кошуна кайыптан болот экен. Адамдын аты кайыптан берилет экен. Нике кайыптан берилет экен. Кошуна кайыптан, дос кайыптан, нике кайыптан берилет. Ошондой эле биздин атыбыз да кайыптан берилген. Биз атыбызды өзгөртүп жиберебиз. Же болбосо менин атым эмне берет, менин атым жакпайт десе, бул социаль илиминде да так берилген. Ар бир ат 1-ден 9-га чейинки чыккан санына жараша мүнөздөмө берет. Ой жүгүртүү, талдоо дагы адамдын атынан берилет. Мисалы сиз 2 болуп атсаңыз, атыңыз дагы 2-ге чыга турган болсо, мисалы миссияңыз да 2-ге чыга турган болсо, кандай кылыш керек? Бардыгы 2. Биз билебиз, 2-ге келгенде эканчылык бар. Тараза таштын теңдей албай калган учур. Бирок бизге айтат, тараза ташты теңдеш керек депчи. Эгер бардыгы 2-ге келип атса, менин абалым азаптуу болуп турса, менин атым дагы кошумча терс жагына иштей баштайт. Мен атымды оңдойм. Же болбосо сана-санымды оңдойм. Ат маанилүү учурда. Мисалы сиздин ой жүгүртүүңүз дагы сиздин атыңыздан келип чыгат. Эгер сиз менин атым канчага чыгат экен, кайсы санды берет десеңиз, сиз мага мини разборго келиңиз. Мен сиздин атыңызды эсептеп, сиздин атыңыздын таасири сизге кандай иштеп жатат, тагдырыңызга кандай, бул маанилүүбү, маанилүү эмеспи? Телефон жөнүндө кичине азыраак эми түшүнүп берип койгула. Телефон номерин мен кантип танысам болот? Бүгүнкү күндө бизди көтөрүп жүргөн телефон дегенде бул тез ишке ашырчу. Телефон бүгүн бизде кызмат кылат. Телефондун өзү бизге кызмат кылып атат деп түшүнүп атабыз, бирок телефондун номери сизге маанилүү. Сиз мисалы телефонду эмне үчүн аласыз? Иш бүтүрүш үчүн, реклама жибериш үчүн. Бул бүгүнкү күндүн, азыркы күндүн замандын талабы. Биз телефон менен иш бүтүрүп калдык.
эгерде мен блогер боло турган болсом, же болбосо мен онлайн сатууну кылган жатсам, же болбосо ушул телефондо мен пайда көрүп же өнүм көргөн жатсам, менин телефон номерим дагы маанилүү. Эгер сиздин 4 деген номерге чыга турган болсо телефон номериңиз, бул унутка кала турган, же болбосо унутуп калган, эске калбай турган номер болуп калат. Мисалы, сиз 3 деген санга кое турган болсоңуз, эгер мамиле, отношение боюнча блогер болуп аткан болсоңуз, же болбосо сиздин иш тармагыңыз мамилеге келе турган болсо, сиз 2 деген номерге коюп аласыз. Жок, мен бир гана ийгиликти жаратам, ушул телефон мага только ийгиликти алып келсин, мага жетишкендик боло турган болсо, биз 6 деген санга коебуз. Аны алабыз дагы, биз эсептеп чыгабыз. Ошол 6 деген коюп алган номер сизге иштейби же иштебейби? Ошону билгиңиз келсе, мини разборго келиңиз. Мен сизге жооп бере алам.